Аты Жумабек уулу Бектур, Жалал Абад областынан болом. Келечек корпорацию мен интернеттен көрүп, анан тааныштардан угуп келдим. Биринчи ишенген эмесмин башында. Элден угуп, анан келип көрүп ишендим. Жакшы экен. Эжеме үй алдык ушул. Договорду 2,8 миллионга түштүк. Баштапкы төлөмүн башында 700 миңдей бердик. Анан азыр үйдү алдык, өзүбүзгө берди, үйдү өткөрүп берди бизге. Сүйүнүп отурабыз, кубанычтабыз. Үй жалдан алдык, домдон. Жакшы үйүбүз сегизинчи этаждан алдык үйдү. Аябай жакшы, өзүбүзгө ыңгайлуу экен, бизге карап көрүп алдык, жакшы жакты экен. Кызыгуу болду, өзүбүздүн үйүбүз башкача болот экен. Үй алгандачы, өзүбүздүн үйүбүз, качан жетебиз деп анча кубанычта күттүк да. Эми үй алганча абдан сүйүндүк, чыдамсыздык менен күттүк үй алганды. Жакындарыма айтам, жакшы экен келечекке. Биринчи башында ишенбей, башында айтып кеттим, ишенбей жүрдүк, күткөндө чыдамсыздык менен күттүк башындачы. Азыр эми тааныштарыма деле айтам, алгыла, жакшы экен, келечекке ишенсе болот, жакшы экен депчи. Азыр өзүбүз кубанычтабыз аябай.